Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен адам баласын эң бир коос, эң бир көркөм түзүлүштө жараткан, баа жеткис акыл берип айланага караткан, кайрылуусун оку деп баштаган, окуганга нурлуу жолду тандаган, макулуктун муктаждыгын камдаган, жаратканга алкыш, мактоо жолдонсун. Бул ааламга ырайым үчүн мугалим, элчи кылып жиберген, ал аркылуу каапырлыкты, наадандыкты кетирген, адамдарга куттуу сөзүн жеткирген пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам дуба коштолсун. Амин. Я архамар рахимин. Робби зидни илман нафиан варзкан таййибан ва амалан мутакаббалан. Альхамдулиллахи роббил аламин. Allahumma salli ve sellim ve barik aleyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir ve la tu'assir bi tamam bil khair. Amin. Allahumma salli ve sellim ve barik aleyh. Rabbi zidni ilman nafian ve rizqan tayyiban ve amalan mutakabbalan. İnşallah sizler menen biz bugün чындык менен жалганды ажыратуучу Куран тафсиринин баянын баштайбыз. Колуңуздагы Курани Каримден сырткы маанисинин котормосу Орто Азиядан чыккан эң бир ири аалым, баштапкы илимин Кокон менен Бухара медреселеринен алып калган илимин Афганистан менен Индустанда толуктаган, бүт өмүрүн илимий өмүргө арнаган, өз заманынын теңдешсиз билги даанышманы, диний илимдеринин бардык багыты боюнча сабак берген Кокондук Мухаммаджан Молдо Рустам уулу Мавлави Хаджи Хиндустанинин калемине таандык. 1892-1989 жылдары жашап өткөн. Бул эмгек автордун көп жылдык илимий изилдөөлөрүнүн, андагы бай маалыматтардын жана мол тажрыйбасынын негизинде жазылган. Элдин сүймөнчүлүгүнө айланган, замандаштарынын теңдешсиз аалымы маркум Чубагажы Жалиловдун бул тафсир кыргыз элине сөзсүз которулушу керек деген тилеги ишке ашып, эми гана элибизге тартууланып жатат. Альхамдулиллахи роббил аламин. Жазган Мухаммаджан Рустам уулу Мавлави Хиндустани, Аллахлардан ыраазы болсун, которгон филолог илимий кандидат Кошмаков Кубатбек Сатимаматович, редактор Чубагажы Жалилов, аалымдарыбыздан Аллах ыраазы болсун, эки дүйнө бактылыгын насип кылсын. Амин. Алардын жолун жолдогон жалпыбызга Аллахым пайдалуу илим берип, өзү ыраазы болуп, өзү ыраазы кылып, эки дүйнөбүзгө пайдалуу илим берип, Аллахым түшүнүп амал кылуучулардан кылсын. Амин. Я архамар рахимин. Роббана хаблана мин азважина ва зурриятна куррата аъюн важ'ална лил муттакина имама. Амин. Андан соң, урматтуу окурман, бул эмгектин пайда болушу боюнча учкай бир кеп салууну эп көрүп турабыз. Мындан толук 11 жыл илгери көргөн билген, тааныган адамдардын ар биринин жүрөгүнөн дароо түнөк тапкан, таанышкан замат дароо баарынын сүймөнчүлүгүнө айланган, өзүн ушунчалык таза, ушунчалык тыкан алып жүргөндүгү менен баарыбызга үлгү болгон, чыныгы мусулмандын адептүүлүгүн көрсөтүп өткөн, жылмайыңкы нурдуу жүзү биздин шакирттеринин, студенттеринин жүрөгүндө өчпөс болуп сакталып калган. Башында Кыргызстан КГУстада университетинде кафедра факультетинин окутуучусу, деканы, кийинчерээк КИУ университетинин окутуучусу болуп эсептелген, араб тили боюнча эң жогорку деңгээлде сабак берген адамдан абдан жароокер, египеттик раматылык Мухаммад Иса, Алла Таала өз ырайымына алган болсун, устазыбыз Курандын маанисинин кыргызча котормолорунан салыштырмалуу жакшыраак, жакыныраак котормо кайсы экендигине бир көз жүгүртүп берүүбүздү суранып калды.
Ал кезде устаз бейиштин төрүндө Кыргыз элинде, меймандос Кыргыз элинде жашап жүргөн соң кыргыз тилин сөзсүз үйрөнүшүм керек деп өзүнө милдет коюп, биз менен тил үйрөнүп жүргөн эле. Ошентип кыргызча котормолорду бүт жыйнап, астейдил көз чаптыра баштадык. Курандын маанисин которуу оңой. Эң биринчи жолу бизде мына ошондо пайда болду. Эң биринчи жолу бизде ой эмнекен ошондо пайда болду. Ушундай бир кызыгуу жаралды. Анан ошол ойбузду биргеликте иш жүзүнө ашыруу үчүн ак менен караны, жакшы менен жаманды, адал менен арамды, шарияттын элегинен өткөрүп жөнөкөй жеңил жатык элдик тилге салып, ар кандай ыкма чеберчиликке алып, кээде кубантып, кээде жубатып, кээде күлдүрүп, кээде күйгүзүп, кээде ыйлатып, кээде жыргатып, айтор сүйлөп олтурса, тилинен бал таап, жанынан чыккың келбеген тил билги, барган адамдын ички сырын айттырбай билген дил билги, коомчулукта пайда болгон көйгөйгө көңүл кош олтура албаган, качан болбосун кара кылды как жарган, айткан сөзү чагылгандай тез жеткен, тамга ташка басылгандай чегилген, караңгыда көз тапкан, капилеттен сөз тапкан, кыска убакта элдик насаатчыга айланган, алдына камчы салдырбаган, кемеңгер, акылга бай, кыраакы, көсөмүбүз жеке Кыргызстандын эле эмес, жалпы Орто Азиянын эң абройлуу аалымы, Раматылык Чубак Ажы устазга айттык. Устаз, ойбузду дароо кубаттап, мен сизге Хиндустани дамылланын тапсирин берем. Сиз ошону которосуз. Мен редактор болуп берем. Хиндустани шейхибиздин берекелүү тапсири кыргыз тилинде сөзсүз жарык көрүшү керек деди. Ошентип 1-2 күн өтпөй офисине чакырып тапсирди бизге берди да, мына текчеңерден каалаган тапсирлерди алып барып колдонсоңуз болот деди. Мына текчелерден каалаган тапсирлерди алып барып колдонсоңуз болот деди. Ар бир тапсирдин биринчи томдорун жыйнап алып, 20га жакын китеп менен өзүбүздү дүйнөдө эң бактылуу адам катары сезип, үйгө кудуңдап жөнөгөнүбүз эсибизде. Алла Таала жеңилдик уроолоп, ишибизге береке берип, тез аранын ичинде эле аягына чыктык. Кесек текшерүүгө келди. Устазыбыздын убактысынын тарлыгынан бир жумадай чогуу отуруп, Бакара сүрөсүнүн баш жагын кичине карагандай болду. Бирок баштан аяк карап чыгууга такыр мүмкүнчүлүк болбоду. Анан 2016 жылдын аяк ченинде жаштын тилегин берет дегендей 15 жыл илгери студенттик мезгилде биз дагы башка студенттер сыяктуу Арабияга барып окууну самаган элек. Ошол максат менен эми иш жүзүнө ашып, Алла Таала жол берип окууга Иорданияга сапар тартканы калдык. Анан бул кабарыбыз менен Чубак устазга бардык. Раматлык кабарды угуп, кубанычы койнуна батпай, аябай катуу сүйүнүп, Иорданияда жакшы ханафи аалым устаздарыбыз бар. Барыңыз, барып окуп келиңиз деп токтобой көпкө сүйлөп олтурду да, аягында бул ишти окууңузду бүтүп келип алып, анан текшере бересиз деген бойдон узатып кала берди. Ошол бойдон устаз менен жүз көрүшүп, кол кармашып, шер жасышып, боор кысышып жолугуша албадык. Анткени биз 2016 жылы кеткен бойдон 2023 жылы гана мекенге кайтып келдик. Каникулдарда келип кетүүгө мүмкүнчүлүк болбоду. Устаз менен телефон аркылуу гана сүйлөшкөнүбүз калды. Рухтар, жандар болсо аскерге чакырылган жоокерлер сымал бири-бирин тааныгандар биригишет, бири-бирин тааныбагандар ажырап кетишет дегендей, Мухаммад Иса
Чубак устаз сыяктуу адамдар менен замандаш жашоонун даңгыр жолунда сапарлаш, диндин акыйкат жолунда катарлаш көз караштар төп келген, канатташ кылып койгон жаратканга миң мертебе ыраазычылык билдиребиз. Ошентип окуубуздун аягына чыгып, өз үйүң, өлөң төшөгүң дегендей үйүбүзгө келип алып, баш аякты жыйнаган соң, ошол баалуу мураска башынан кайра киришип, аны менен кошо Иорданияда окуп жүрүп, Курандын сырткы маанилеринин котормосу багытты боюнча адистерге арналган кыска нуска жана жалпы элге арналган түшүндүрмөсү орточо болгон котормолорду даярдоого үлгүрдүк эле. Ошолорду бүт изилдеп, кылдат текшерип, оңдой турган жерлерин оңдоп, түзөй турган жерлерин түзөп, 1 жылдын ичинде басмага даярдап чыктык. Хиндустани аалымыбыздын өзү жөнүндө тапсири боюнча алдыда кенен кесир сөз болот. Алланын жазган тагдырына таң калып болбойт. Тапсирди жазган автор дагы, өзбек тилине оодарган котормочу дагы, кыргыз тилине которгон котормочу дагы баары 3 кошуна өлкөлөрдүн илимдер академиясында эмгектенишкен экен. Бул баа жеткис эмгек араб таңгасы менен биз атаган чагатай тилинде кыргыз, казак, өзбек окуса түшүнө турган орток тилде жазылган. Автору Тажикстан Илимдер Академиясынын Чыгыштануу институтунун кол жазма бөлүмүнүн илимий кызматкери Шейх Мухаммаджан Молдо Рустам уулу. Араб тамгасы менен жазылган түп нусканы өзбек тилине терип, оодарып чыккан Өзбекстан Республикасынын Илимдер Академиясынын Алишер Наваи атындагы Тил жана Адабият институтунун улуу илимий кызматкери, филология илимдеринин кандидаты, эл аралык Ахмад Ясави атындагы сыйлыктын ээси Сайфуддин Сайфулла. Ал эми кыргыз тилине Кыргыз Республикасынын Илимдер Академиясынын Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институтунун илимий кызматкери, филология илимдеринин кандидаты Кошмоков Кубатбек тарабынан которулду. Алхамдулиллах роббил аламин. Аллахым баардык аалымдарыбыздан ыраазы болсун. Аалымдар пайгамбарлардын мураскорлору. Пайгамбарлар алтын менен күмүштү мураска калтырышкан эмес, мураска илим калтырышкан. Кимде-ким илим жолуна түшсө, Алла Таала ага бейиштин жолун жеңил кылып коет. Периштелер анын аракетине ыраазы болуп, канаттарын жайып турушат. Асман менен жердегинин баары, ат үгүл, суудагы киттер дагы ал үчүн Алладан кечирим сурашат. Аалым менен жөнөкөй адамдын айырмасы ай менен жылдыздардын айырмасындай. Ким чын ыкластан илим алган болсо, ал аябай чоң бакытка ээ болуптур. Пайгамбарлар ошондой эле дин мээнети үчүн коомдорунан акы, маяна сурашпаган. Акыны ааламдардын Кудайы Алла берет дешкен. Адам баласы өзү үчүн, адамзат үчүн, дин үчүн, айлана чөйрөсү үчүн кандай гана жакшылык жасабасын, аны Алланын алдынан сөзсүз табат. Кимде-ким дин мээнети аркылуу Аллага көркөм карыз берсе, анысы көп эсе эселенип өзүнө гана кайтат. Жакшылык эч качан жерде калбайт. Бул жашоо убактылуу, акырет болсо түбөлүктүү деген. Ислам дининин баалуу принциптери котормочуга таасир тийгизип, пайгамбарлар менен аалымдардын сыпаттары суктандырып, тууган урук, жоро жолдош, кошуна колоңдон үзүлүп, канча жылдык убактысын сарптап, акыры аягына чыгып бүтүргөн, арзыбаган бул эмгеги үчүн акы маяна, алкыш, мактануу, көрүнүү, пайда табуу максатын көздөбөйт. Тек гана акырет үчүн асык катары арнайт. Алхамдулиллах роббил аламин. Биз да ниетибизди жаңыртып отуралы. Ушунун баары эмнекен акыретибизге азык болот. Алхамдулиллах роббил аламин. Аллахым өзү ыраазы болуп, өзү кабыл кылсын.
сөздүн аягында инсан жасаган ар бир иште албетте катачылык кемчилик болбой койбойт, сөзсүз болот деп ишеничтүү айта алабыз. Анткени инсан шашма, наадан, алсыз болуп жаралган, котормонун жакшы, туура мактоого арзуучу жерлери Алладан болсо, жаман ката жемеге алынуучу жерлери котормочудан. О жараткан, эсибизден чыгарып же жаңылыштык кетирип алган болсок бизди кечир. О жараткан, амин. Кичинекей бул ишти кабыл алып, окурмандарга пайдасын тийгиз. Амин. Угуучуларыбызга да, окурмандарыбызга дагы амин. О жараткан, бул иштин соопторун бардык мусулмандарга, котормочуга, анын ата-энесине, устаздарына, бир туугандарына, үй бүлөсүнө, үч журтуна жеткир. Амин. Я архамар рахимин. Аллаху акбар. Аллахумма солли ва саллим ва барик алейх. Аллахым ар бирисин дуа тилегибизди кабыл кылсын. Шейх Мухаммаджан Молдо Рустам уулу, автор, өмүр баяны. Шейх Мухаммаджан Молдо Рустам уулу 1310 хижри жылы 1892 жылында Кокон өрөөнүнө караштуу Мухаммад Олиянын кабырына жакын Чарпак кыштагында туулган. Анын ата-энеси илимдүү, Алланы жакшы таанып билген адамдар болгон. Ошол себептен алар балдарынын жаш кезинен эле илимге сугарылуусуна аябай катуу көңүл бурушкан. 14 жашында сабаты жоюлуп, Куранды баштан аяк толук жаттап чыккан. Мухаммаджандын кабилети, илимге болгон ышкыбоосу өзгөчө күчкө ээле. Ал Кокон менен Бухара медреселеринде, андан соң Бахрыл менен Мазар Шарифте көптөгөн устаздардан сабак алган. Аягында эң чоң устаздарынын бири Мир Мухаммад Казынын осуяты менен илимин улантуу үчүн Индияга сапар тартат. Индустан мамлекетинин Ажмир шаарындагы Усмания медресесинде 8 жыл илим алат, бир топ китептерди окуп чыгат. Ошентип илим талап кылып, илим жолунда жүрүп 15 жыл ата-энеси менен көрүшпөйт. Индустанда окуп жүргөн кезинде Альянс аралык жүргөн поездде ажылыкка бара жаткан атасы менен жолугушуп калат да, анан ажылык зияратка атасын коштоп барат. Ата бала чогуу улуу ибадаттарды аткарып болгон соң тагдыр экен атасы Хижазда көз жумат. Даанышман Олия атасынан ажыраган соң Мухаммаджан Индияга кайтып келет да 1 жыл илим алат. Илимин аяктайт, медресени бүтөт. Анан атасы айтып кеткен осуят боюнча апасына зиярат кылууга мекенине, журтуна Коконго кайтат. Киндик каны тамган, жерине эмне деген азап, кыйынчылыктар менен араң жетет. Жетсе апасы дагы бул дүйнөдөн өткөнүн угуп, каңырыгы түтөйт. Кийинчерээк ошол окуяны эстеп, мен 17 жашымда апам менен коштошуп кеткенмин. Ошол бойдон апамды кийин көрө албадым. Келгенимде ушундай өкүндүм, ушундай кейидим. Көкүрөгүмдө апама кызмат кыла албай калган өкүнүчүм менде кыяматка чейин жашайт. Жер бетинде дароо бир мусапырга айландым деп катуу бушайман тартат эле. Индустандан окуп келгени жана чоң аалым болгону үчүн Даммылланы Ажи Хиндустани, Мавлави Хундистани, Ажи Даммылла, Хазрети Мавлави деген атак даңктар менен ызат көрсөтүшөт болчу. Кокондо төрөлгөндүктөн аны Кокондук деген текти дагы ыйгарышкан. Анын журтуна кайтып келгенден кийинки жашоосу көзөмөл алдында өтөт. Даммылда 35 жашка кирип калган мезгили 1929 жыл эле. Мамлекетте ачарчылык башталган, динди кармаган адамдарга зулумдук көрсөтүлгөн убакыт болчу. Ошондой абалда ал киши 1928 жылдан 1946 жылга чейин Өзбекстан аймагында жашаган болсо, андан кийин өмүрүнүн аягына чейин, тагыраак айтканда 1989 жылга чейин Душанбе шаарында жашаган. 1929 жылы 2 балалуу бир жесир аялга үйлөнөт. Ошондон кийин аябай оор күндөр башталат.
1942-жылы согушка баруусуна руханий молдо, сыртта башка өлкөлөрдө окуган деген айыптар тагылып, 2 жолу камалып чыгат. Жанын сактоо жана фитнадан, коога бүлүктөн алыс жүрүү үчүн үй бүлөсүн алып тез жер которуп жүрүүгө мажбур болот. 1942-жылы согушка барат. Жарадар болот, анан лагерге айдалат. 1946-жылы согуштан Коконго кайтып келет. Согуш себептүү Казакстан, Белоруссия жана Россиянын бир нече шаарларында болот. Согуштан кийин динге бир аз эркиндик берилип, мечиттер ачылат. Ошол мезгилдерде Орто Азия жана Казакстан мусулмандарынын диний мекемеси Ташкентте жайгашкан. Бардык аймактардын диний маселелери ошол жерден башкарылат. Мухаммаджан Дамулла 1946-жылы ошол мекенинин муфтиси Эшен Бабахановго иш сурап кайрылганда, аны Тажикстанга кызматка жиберет. Дамулланын жашаганы үй жайы жок болгондуктан Тажикстан казысы аны Мавляна Чархи мечитине мутавалли имамга жардамчы кылып дайындайт. Тажикстандагы жашоосу ушул жол аркылуу башталат. Дамулланы 1949-жылы Хожа Якуб мечитине имамдыкка өткөрүшөт. Бирок ал жерде да аны 25 жылга камашат. Алланын каалоосу экен, күнөөлүү эмес экендигине Москвага кат жазып жүрүп, акыры 4 жыл жана 3 ай дегенде араң эркиндикке чыгат. 1954-1955 жылдар ичинде Тажикстан Илимдер Академиясында Шархун Ослих чыгыштануу институтунун кол жазма бөлүмүндө эмгектенет. Араб тилиндеги китептерди перс тилине которот. Мына ошол жылдардан тартып Дамулланын жашоосунда бир аз эркиндик башталат. Өмүрүнүн аягына чейин канча деген өзбек, тажик, кыргыз жана башка улуттун өкүлдөрүнө дин илимдеринин бардык тармагынан ал тургай мантык, логика, адабият жана ыр поэзия боюнча да сабактарды берет. Өзбекстан, Тажикстан, Кыргызстан жана башка республикалардан аалымдар жана шакирттер Дамуллага зияратка барып, бирге отуруп маек курушкан. Дамулла 97 жашка кирип да шакирттерине сабак берүүнү, илимий изилдөө аракетинин токтоткон эмес. Кайратынан тайган эмес. Ал киши ар бир илимий маселеге аябай дыккат мамиле жасаган. Мен бир кишинин суроосуна жооп берген болсом, же бир риваят айткан болсом, Кудай алдында жоопкерчилигимди толук сезген абалда айтканмын деп тастыктайт эле. Ошондой эле зарыл маселе Дамулла мусулмандардын ар кандай агымдарга, жааматтарга бөлүнүп жарылуусуна кескин каршылык көрсөткөн. Журтубузда ахлу суннат жана жаамат акыйдасы, имам Азам мазхабы, Накшибанди тарикаты кармалышы үчүн болгон илимин, күч-кубатын толук сарптаган. Бүгүнкү күнү ал кишинин шакирттери да устазынын изи менен басып диний туруктуулукту жана ынтымакты бекемдөө үчүн жан үрөп кызмат кылып келүүдө. Алхамдулиллах роббил аламин. Дамулла имам Азам мазхабы, Накшибанди тарикатына таандык болгон, сырттагы медреселерде окуп жүргөн убагында ошол замандын улук кутуп эң чоң олиясы болгон Молдо Факир деген Накшибанди шейхке, устазга мурид, шакирт болуп, ошол кишиден алган зикир вазипаларын толук аткарып жүргөн. Кийинчерээк Дамулла устазына болгон урмат сыйын көрсөтүп, сөзгө алып, эскерип, ажайыптуу окуяларын, карама кереметтерин айтып берген. Ошол устазынан кийин Дамулла Душанбеде жашаган кездеринде Орто Азияга таанымал атактуу үлкөн олия Накшибанди шейхи Абдурахманжан Эшен азиретине баят кылат, кол берет. Бул эки улуу заттар бири пир, экинчиси мурид ортосунда жогорку деңгээлдеги ыкластуулук мамиле, Алла ыраазычылыгы үчүн урматсый, чынчылдык алака түзүлөт.
Дамылланын Душанбелик шакирти Hacı İsmail bir Muhammed Zoda ustası жөнүндө мындай деп эскерет. Таң атар маал эле өмүрүнүн акыркы сааттары жакындаган. Бизди бул жашоого калтырып, өзү аркы акыйкат жашоого кетүүсүнөн 2 күн мурда бизди чогултуп, ушул акшамда Mavlana Yakup Çarhini түш көрдүм. Mavlana тактаны үстүндө жүрүптүр. Алдыма келип, "Эй, Кокондук Мавлави, тактанын үстүнө чык. Бирге Гүлзарда сейилдеп келели", деди деп айтты. Бир көз эрмемчилик үн катпай туруп анан бизге карап, "Кымбаттууларым, кыялымда тиги дүйнөгө сапар тарткандаймын. Эгер колуңардан келсе мени ошол улуу данышмандын жанына койгула, көмгүлө. Анан кабырымдын башына бул 4 сапты жазып койгула. Бурадарлар, Кудай үчүн кабырымды зыярат кылгыла. Менин начар абалыма ырайым насар салгыла. Жашаган жашоонун аягы бушаймандык. Кудайды дайыма эстеп капилеттен этият болгула", деди. Устаздын айтканындай болду. Көз жумаарынан кичине алдын тактап айтканда 1989 аягында ноябрь айында эң бир илимдүү инсан Кокондук Ажы Мухаммаджан Хиндустани Азретинин 100 жашка жакындаганын белгилөө үчүн бүтүн Орто Азия боюнча чоң маареке өткөрүү үчүн ар тараптуу даярдык иштери башталган. Өкүнүчтүүсү саналуу күндөр калганда Азирети көз жумду. Айткандарына караганда ал киши менен коштошуу үчүн 200 миңден ашык адам келген. Устаз Душанбеге жакын Mavlana Yakup Çarhioğlu'нун мазарына коюлду. Замандаштарынын улуу аалым устаз жөнүндө эскерип айткан сөздөрүнөн ал кишинин теңдешсиз аалым, ар кандай жактайда иман ишенимде туруктуу, мекенчил, динди бекем кармаган инсан болгонуна күбө болобуз. Алла акыретин абат кылсын. Алхамдулиллах роббил аламин. Амин. Аллахым баарыбыздын ката кемчилик күнөөлөрүбүздү кечирип, Аллахым разы болуп, өзү разы кылып, оңгуросо дуа тилек, таат ибадаттарыбыздын баарын кабыл кылып, эселеп чексиз соокторун берип, сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн дуасында эмнен жакшылыктарын сураса, амин деп алакан жаган ар бирибизге кабыл кылсын. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн дуасында эмнен жамандыгынан коргоону тилеген болсо, Аллахым ааламдагы алакан жаган ар бир мусулманды жамандыктан өзү коргоп, өзү колдоп, эки дүйнө бактылыгын насип кылып, өзү разы болуп, өзү разы кылып, ушул аалым уламаларыбыздын баарын Аллахым эки дүйнө бактылардан кылып, Аллахым өзү разы болуп, жанатта кылып, беш бакчасын насип кылып, алардын жолун жолдогон ар бирибизден Аллахым ушул жолдогу адамыбызды бекем кылып, о Аллахым, Курандын нурун жүрөгүбүзгө сал. Чындыкты чындык катары көрсөтүп, аны ээрчүчү кыл. Жалганды жалган катары көрсөтүп, андан алыс кыл. Амин. Эрхамар рахмин. Аллахым өзүң разы болуп, өзүң разы кылып, эки дүйнө бактылыгын насип кыл. Амин. Аллахумма салли ва саллим ва барик алейх. Жазаллаху Мухаммадан саллаллаху алейхи ва саллама бима ахлуху. Кийинки саактан болушканча Аллаха аманатпыз.